Ай. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан Бекзат чыкмакчы. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын бир күчтүүсү, красавчиги сатууга чыгат экен. Эми маалыматына чогуу болобуз. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын баягындай удары, тези издегендерге. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум салам, келиң. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Бекзат, эфирге чыкпай, көрүнбөй кеттиң. Аттын баягындай сандыктагысы чыгат окшойт кайра да. Кандай, иштер жакшыбы, Бекзат? Аттын өтө серьезный, өтө бычымдуусу келип турго буюрса. Рахмат, ака, өзүңүз тынчсызбы, ака? Жакшы. Бизди сагынып калган көрөрмандарыбызга салам болсун, ака, жалпы эле. Бүгүн, ака, мына, кудай кааласа, бир жакшы ат келди, ака. Өткөндө көрүп атасыз, өзү бир ай болуп кетти, баягы золотойдон кийин. Золотой деген ат чыгардың эле акырында. Ошодон кийин эмдери чыга элекпиз, почти бир ай болуп кетти. Жаныбар. Ону Казакстанга саттык, ака. Золотой Казакстанга кетти. Жакшы бир акамдарга кетти. Кабактары келишкен, өтө серьезный ат го, жаныбар. Өзү Патрон деп, кличка Патрон деп чалып жүргөн экен. Патрон деп чабылып жүргөн ат. Мен дагы өзгөртпөдүм, Патрон деп коюп койдум. Патрон эле. Секейин бастырчы мына. Расул ака, битте чатка тартып коюңуз. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, эл тараза, эл сынчы дейт, чаткаяктарына мына зардаларын байкалып турса керек. Ат кое бер деп турат го. Ай. Ай. Расул ака. Өтө баягындай полбон ат экен, жаныбар, а. Сын. Расул ака, мунун маалыматын берип баштайлы, ака. Жакшы бир досуман келди бул. Досум барып, бул өтө мындай сандыкта сакталып турган ат экен да. Бир досум жакшы бир, бирок эми көргөндөр дагы тааныса керек, көбүнө бербей аткан экен атты. Есть Россияда болуп, ака. Ошондо, Бекзат, бул баягы легендалуу аттардан экен да буюрса, Ноокаттын, а, баягындай. Эми Жакшы. кайсы легенда палбандар дагы чапкан, эми айтпай эле коелу. Күчтүү балбандар, атактуу. Ооба, эми айтпай эле коелу, ака. Атты жашына келсек, 4төн 5ке өттү. Раса быйыл 5 жашар болду. Жашы дагы жаш, эки асый, асыйга айтканда. Анан ат, ака, 2 күн болду да мага келгениге. Раса саратан жемин жеп, мына караң. Саратан жемине тоюп атат деген. Анан буну көп, ака, Карабайыр деди. Бирок Карабайыр bunчалык баягындай красота болбойт да, Расул ака. Мына караң, атты жаныбар. Өзү кое бер мени дейт. Мына караң. Бычымды көрүңүздөр, өзүнүн алып жүрүшүн баягындай. Өзүнүн алып жүрүштөрү да өтө дерзкий алып жүрөт экен, а, баш таштайт. Бекзат, көп кыйнап эле кой, ат көрүнүп турат. Расул ака, аттын оозу бир аз каттыгыраак бирок, ака. Оозу каттуураакпы? Баягындай деп коет го, келашчыл аттардын оозу каттык деп коебу? Анан буну, ака, былтыр эми сорундарга дагы ташаган экен да. Эми мага караңгы да, Расул ака, бирок жакшы өзүмдүн күнүмө караштуу адамдардан эле келди. Атты айланып тарттың эле. Патрон дедің кличканы. Ат айныган, бузулган ат эмес да. Путу колу таза, ден соолугу. Жубоштуктун белгиси, ака, буттарында. Кайпактарды эме кылсын, эми секин бастырчы, мына мүчөлөрүн бир жакшы тартуулайлы узактан, жакындан. Үстүлөрү кандай аттын? Ака, үстүлөрү сөр, ака. Сөрүбү? Ооба. Мындай ат, ака, бир чыгат бирок, Расул ака. Мындан караң. Баягындай, Бекзат, пай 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 дечүп аттардан экен да буюрса, а? Ака, өзүңүз эле көрүп атасыз, ютубка дагы мындай ат чыкпайт. Сурашты, ака. Мындай баягындай чанда чыгат деп койчу беле? Ака, эки жактан балдар статусума коюп, эме койгонумда дагы сурашты. Жок, сатпадым. Сурашып атат. Ооба, сурашып. Сурагандар болуп атат. Жакшы пулга алдым, ака, жакшы. Анан бою канча чыгат? Боюн дагы айтып коелу. Ака, 70 дебейин, 65 менен 70тин ортосу. 65, 70тин аралыгы. 70 эмес. Ошого чоң көрүнөт. Атты көп кыйнабай, баягындай кичине эле басып туруп тердей түштү. Дыханиялары таза. Дыханиялары таза. Тени башына жооп бересиң. 100%. Доставка кыласың. Сөзсүз. Баасы айтылабы, Бекзат? Баасын айтабыз, ака, биз ушунча ат чыгардык, айтып эле атабыз, ака. Мына. Ар дайымгыдай эле айтылат. Мына караң, ака, атты басыптар. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, эл тараза, ел сынчы деп коет, туугандар. Ат жакса байланышасыздар. Мына камчыны караң. Камчы чыкпайт, болду, эми баягындай багууда турса, Бекзат, көп кыйнабай эле кой атты. Баасын айтанда. Баасыны, ака, кандай десек экен, эми өзүм дагы жакшы пулга алдым, Расул ака. Жакшы баага келди. Жакшы пулга келди, ооба. Келген баасына карап коюп бересиң. Ака, улак сезону болгондо башкача сени айтат. Азыр. 10 000 доллар, ака. 10 000 доллар. Кеми доставкалар болот. Ака. Номерлерди дагы айтып өтсөң, Бекзат. 24 менен, Расул ака. +996 224 менен 73 73 69 69 69 номерине. 69 номерине. Бекзат, анда соодаңы берсин. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бекзат, соодага береке берсин анда. Алла ыраазы болсун. Лайк басууну унутпаңыздар. Аттын күчтүүсүн издейм десеңиздер, колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.